В синем углу боец весовой категории 66 килограмм, роста 79 сантиметров. Ему 28 лет. Профессиональный рекорд: 3 победы, 1 поражение и 0 ничьи. Мастер спорта по боевому самбо. Представляет бойцовский клуб «Кыргыз-Чек». Тренер Мики Калыгулов. Встречаем Убайдулла Улу Шайлобек. Его соперник в красном углу, боец весовой категории 66 килограмм, роста 75 сантиметров. Ему 27 лет. Профессиональный рекорд: 3 победы, 2 поражения и 0 ничьи. Мастер спорта по кикбоксингу. Представляет бойцовский клуб «Аль-Мунар». Тренер Минджанов Теншты Гаджи Али. Боевой псевдоним «Пуля». Келдибай Улу Кыялбек. Бойцы на середину. Боковые судьи: у бойца красного угла -1 балл за перевес. Аралаш мушташ өнөрүнүн сүйүүчүлөрү ошентип биз демек 4-чү жуптун беттешине жетип келдик. Буга чейин чындыгында биринчи мушкерлер 1 раунд, андан кийин экинчи мушкерлер 2 раундда ийгилик жаратты. Үчүнчү мушкерлер толугу менен 3 раунд өткөрүп, калыстардын чечими менен жеңүүчү аталды. Эми бул тенденция азыр кандай уланат болду экен, сиздер менен чогуу көрөбүз. Албетте 4 раундга чейин болбойт. Негизинен регламентте 3 раунд каралган. Кайрадан биринчи раунддан баштайбы? Албетте бул жагы дагы бир жагынан кызыктуу. Мына Шайлобек Убайдулла уулу, ал демек көк бурчтан чыкты. Ошондо демек жашыл аралаш чолокшу менен беттешти өткөрүп атат. Ал эми кызыл бурчтан чыккан мушкер Кыялбек Келдибай уулу. Экөөнүн ортосунда дээрлик жаш курак бирдей, анткени 27 жашта бул Кыялбек Келдибай уулу, ал эми ошол учурда 28 жашта Шайлобек Убайдулла уулу. Ал эми бойлорунун узундугунда дагы дээрлик айырма жок, болгону 3 сантиметр, бирок бул деле кандайдыр деңгээлде бир аз артыкчылык берет. Дал ушул туруу абалында алыстан айрыкча соккуларды узатууда дистанцияга өзүнүн таасирин бериши ыктымал. Байкап көрөбүз, азырынча ушундай жалгыз соккулар менен мушкерлер бири-бирин тамырын изилдеп көрүп атат. Азыр оң кол менен өтө кубаттуу соккуну Кыялбек Келдибай уулу ишке ашырган болчу. Ал кикбоксинг боюнча спорттун чебери, андыктан анын колу буту азырлоо кик өтө тактамай иш жүзүнө ачты. Негизинен кикбоксингдин чеберлери менен албетте ушундай туруп беттешти көпкө чейин демек ишке ашыруу ал өзү туура чечим эмес деп айтсак болот. Андыктан сериялуу соккулар болбосо дагы мына ушундай азыр дагы бир таамай сокку, сериялуу соккулар болбосо дагы жалгыз соккулар бир топ таасирдүү болуп атат. Шайлобек Убайдулла уулу ал демек күжүрмөн самбо боюнча спорттун чебери, андыктан алар деле албетте туруп беттешти өткөрүүдө кандайдыр деңгээлде абалы жакшы, бирок ошентсе дагы чыныгы кикбоксингдин чеберине каршы туруу оңой болбойт. Байкап көрөбүз, негизинен азыркы заманбап аралаш мушташ өнөрүндө буга чейин мейли эркин күрөштүн чебери болсун, мейли кикбоксинг, бирок азыркы аралаш мушташ өнөрүндө мушкерлер бардык жагынан демек жакшы даярдык менен келип, болуп көрбөгөндөй жогорку чекке азыр болсо мына ушул сол кол менен узаткан сокку Кыялбек Келдибай уулунун аткаруусунда жана андан кийин кандайдыр бир жеңил нокдаунга кеткендей да болгон, бирок иш жүзүндө кадимкидей каршылыкты көрсөтүп атат. Мына эми гана мушкерлер партерге которулду. Бул жерде мүмкүн Шайлобек Убайдулла уулу өзүнүн артыкчылыгын көрсөтөт. Анткени туруу абалындагы беттеште албетте андай көп демек соккуларды өткөрө алган учурлар болду эле. Чолокшу мында мына Кыргыз-Чек деп жазылып жүрөт. Албетте бул анын демек өзүнүн машыккан клубу, өзүнүн командасы Кыргыз-Чек. Ал эми Мики Калыкулов анын жеке машыктыруучусу. Азыр карасаңыздар экөө тең, эки мушкер тең бири-биринин буттарынан алып алды, бирок бул жерде албетте ийгилик жаратуу чындыгында мүмкүн болгон жок. Ошентсе дагы көзөмөл кайрадан эле бул жерде буга чейин артыкчылык кылып аткан дал ушул демек Кыялбек Келдибай уулунда бул рет мунтукмасын колдонгонго аракет жасап атат. Тизе менен ишти баштыра сокку. Албетте кикбоксингде негизинен көбүнчөсү албетте тайбокстун демек өкүлдөрү мына тизе менен өтө көп иштейт. Азыр мына турган позициясын карасаңыздар, Шайлобек Убайдулла уулунун кадимкидей эки бутуна туруп турат. Мындай учурда
негизинен бир топ соккуларга эреже уруксат берет. Канат тартып кете алат болду экен. Жок, азырынча мына ушундай позицияда демек жүрүштөр уланып атат. Болгону 10 секунд калды. Урматтуу көрөрмандар, бул Гран-при 66 килограмм салмактагылар. Албетте бул салмакта Кыргызстанда чыныгы топ мушкерлер өтө көп, бирок алар азырынча катышкан жок. Бул WEF Selection муун тукмасы колдонулуп аткан мезгилде ошентип биринчи раунд соңуна чыкты. Өтө мына динамикалуу бир кызыктуу раундду көрдүк сиздер менен чогуу. Азыр демек секунданттардын жумушу, алар канчалык туура кеңеш берип, туура тактиканы экинчи раундга коюп берсе, дал ошол нерсе демек өзүнүн жыйынтыгын кийинки раундда берет. Бойцы в октагон. Сейчас стартует второй раунд в этом поединке. Отметим, мы смотрим турнир WEF 121 Selection Grand Prix в весовой категории до 66 килограммов. Как и до этого сказал мой коллега Эркин Абдуллаев, это очень такой сильный вес в нашей стране. Очень много хороших бойцов, которые выступают в этой весовой категории. А сейчас же мы смотрим поединок двух стоечников. Шайлоубек Убайдулла Улу и Каялбек Келдибай Улу. Если вы смотрели первый раунд, то вы заметили, что оба бойца предпочитают действовать в стойке. Попытка была в самом конце, когда Шайлоубек пошел в партер. Вот о чем я и говорил. Только что упал соперник Каялбека, и Каялбек говорит: вставай своему сопернику, потому что это тот случай, классический случай, когда встретились два стоечника, и обоим комфортно действовать именно в стойке. Первый раунд не скажу, за кем остался. У меня такое субъективное мнение, которое я сейчас высказывать не буду. Что касаемо бойцов, то боец в красном углу, Каялбек Келдибай Улу, мне напомнил Мирлана Осекова, выдающегося бойца ММА в нашей стране, который завоевал множество титулов в Кыргызстане и за рубежом. Если, Мирлан, ты меня слышишь, тебе привет, Мирбек. Вот, и что здесь? Попытка удара. Проходят джебы. Бросает джебы в основном Каялбек Келдибай Улу. Хорошая двоечка была. Выцеливал прям в голову, но, вы знаете, ну, это соответствует его боевому псевдониму Пуля. Очень быстро действует Каялбек. Про возраст Эркин уже рассказал. 27 и 28 лет. Соответственно, Шайлоубек старше на 1 год и чуть выше по росту. Скорее всего, да, в таком поединке, в стойке, это дает преимущество. Может быть, руки длиннее. Ну что ж, сейчас будем смотреть оставшиеся 2 минуты. По второму раунду у меня, опять же, складывается такое впечатление, что такого тотального преимущества ни у одного из бойцов нет. Хороший удар, и попадает в глубокий нокаут соперник Келдибай Улу. Бой, конечно же, будет завершен. Очень сильный удар, прямой удар в челюсть. В этот момент шаг в сторону соперника сделал Убайдулла Улу, и на этом противоходе своего соперника поймал Келдибай Улу. Смотрите, сейчас смотрим этот эпизод. Классный удар, и первый, вот, видите, шаг вперед сделал Убайдулла Улу. В этот момент удар нанес его соперник и прямо в челюсть попал. Очень глубокий нокаут, но быстро вернулся в себя. Сейчас на арене Садык Аширов поднимет руку Каялбек Келдибай Улу. Вот так вот.
побеждает уверенно в этом поединке. Давайте посмотрим еще один повтор. Это первый раунд. Вы знаете, моменты из первого раунда. Удар головой в исполнении Каялбека. Вообще, мастером спорта по кикбоксингу является победитель. Увы, проигравший Шайлобеку Байдулла Улу, наверное, испытывает, конечно, горечь. Мастер спорта по боевому самбо тоже может наносить красивые удары, но в этом поединке удача была на стороне Кильдибай Улу. Вот этот момент. Смотрим сейчас. Делает ложное движение, идет вперед и попадает под этот жесточайший удар по силе. Ну что ж, есть у нас следующий победитель. Идем далее, друзья.